Ассалому алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Toyota Corolla Verso сатылууда. 2002, экинчи жылы, 2007би, 2007 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,2 дизель, коробка механика. Парктроник датчиктери бар. Так, төрт дөңгөлөгү тең кышкы, липучкада, протекторлору жакшы абалда. Алдынан да парктрониктер, туманниктер. Төрт айнек тең электро көтөрүштө. Могу айнектерин жана эшиктердин блокировкаларын баскычтары дагы бар. Электро күзгүлөр, корректировка фар 5 режимде, мульти баскычтар рулунда, круиз контроль, рулю дагы кожада, алды аркасынан туманниктер, старт стоп жакшы, коробка 6 ступка. Мынандай персоналдуу чыканак тирегичтер алдыңкы орундуктарда. Анан так, климатта экен, бир зоналуу, жакшы, бир зоналуу климат, антизанос, трекшн контроль, өчүрүп жандыруу дегендей. Аркаңкы орундуктарын көрсөтөйүн. Бул 7 орунбу? 7 орунду экен. Бөлүп коюу пардасы дагы бар. Жок, бул 5 орун окшойт. Бул 5 орун окшойт, 7 орун эмес эле, а? Ошону айтам. 5 орунду. Фаркоп бар. Моторун отсек жагы, АБС системасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул унааны кыска убакыттын ичинде сиздерге нуска кылып тартканы аракет жасадык, маалымат бере кеттик. Эми баасын айта кетели, канча болот? 10 000 доллар. Алмашуу бөлүп төлөө жолдору барбы? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, бар экен. Документтер жагынан кандай? Жакшыбы? Техникалык жагы эми жакшы эле болуп турат, көрүнүшүнөн эле. Кайсыл жакта болот бул? Кадамжай. Баткен областы, Кадамжай районунда. Азыр ээсинин байланыш номерин айтайын, толук маалыматты ушул номерге чалып, түзмө-түз ээсинен жооп алып алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө алыңыздар. Канча? 227. 0227. 01. 01. 77 77. 77 77. 01 77 77 экен. Кошумчалай турган сөздөр жок, э? Биз дагы анда өзүбүздүн каналыбыздан айта кетели, ушинтип унааңыздарды сиздер дагы биздин канал аркылуу жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо келгени, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.